Кыргызстанды жаман сагындым. Якутскийге барып келиш керек болуп атат, салымын жазып. Кыргызстанды сагынсаңар, Якутскийде эмне бар? Кыргызстанга барбайсыңар. Кыргыздын баары Якутскийде жүрсө, Кыргызстанда эмне бар? Кантип эле сиз Кыргызстанга кетпей калдыңыз, билет албадыңызбы? Ошондой болуп калбадыбы? Билет алгам да мен баягыда. Сен да көрбөдүң беле? Кыргызстанга кетейин деп билет алсам, интернеттен эле сразу бир кыз чыкты го. Кыргызстан болбой калыптыр деп, чөл болуп калыптыр, чөп чыкпайт экен, сумкаларыңды ыргытып ийет экен, барарың менен обсервацияга жаткырып салат экен дегенде, мен ал кызга ишенип алып, видеосун көрүп алып, окуй, Кыргызстан болбой калган го деп билетимди өткөзүп салгам да. Өткөргөндөн кийин анан кайра бир ким чыкты го, жанагы Борон Чурбайке. Чыкса, тоо таш, гүлдөрдүн баары өсүп атат. Тиги кыз айтып атпадыбы: Москваны сагындым, Москвадай болбойт экен деп. Менде Якутиядай болбойт экен дейт. Ушинтип арманда каламбы деп барбай койгом да. Анан тиги жакты көрүп алып, кайра өкүнүп калбадымбы? Чөп чыгабы экен ошондо? Ооба, эшек.